Кымбаттуу балдарым, кыздарым, силерди мектепти бүтүшүңөр менен, алтын сертификатка татыктуу болушуңар менен чын дилимден куттуктайм силерди. Бул ийгиликтин артында силердин кылган тырышчаак аракетиңер, ата энеңердин, мугалимдердин талыкпаган эмгеги турат. Силер менен кошо ата энеңерди жана ага эжекеңерди, алардын эмгегин дагы жогору баалап кетейин. Алар мындай аракет кылбаса, силерге ушундай шарттарды түзүп бербесе, силерге ата энелик, ага эжекелик мээримин бербесе, мындай алтын сертификатка ээ болбойт элеңер деп мен терең ишенем. Үчүн дегенде, алардын эмгеги баа жеткис. Бүгүн силер аркылуу өлкөбүздүн баардык бүтүрүүчүлөрүнө ушу чоң турмушка аттануусу менен куттуктайм. Силердин турмуш жолуңар ар дайым шыдыр болсо экен деп тилейм. Биз силерге чоң ишеним, бийик үмүт артабыз. Өлкөбүздүн жаркын келечегин билимдүү, илимдүү, мекенчил жаштар менен биз байланыштырабыз. Учурда планетаны каптап, бүткүл дүйнөнүн күчүн сынаган илдет илим билимдин канчалык баалуу, аба менен суудай керек экендигин мына көрсөттү. Элибиздин ден соолугун, өлкөбүздүн келечегин коргоо үчүн терең билимдүү, тунук акылдуу, өнөрлүү мына жаштар керек. Учурда көйгөйлөр биздин саламаттык сактоо системасын жана билим берүү тармагын дагы терең реформалоо зарылдыгын көрсөттү. Бүгүнкү кырдаал силердин кесип тандооңорго да таасир этет деп ойлойм. Бирок азыркы учур менен гана чектелбей, алыскы келечекке көз чаптырып, өз жолуңарды аныктоо абзел. Азыркы заманда мамлекет өнүгүшү үчүн жаратылыш байлыгы, элинин саны эмес, калкынын билим деңгээли чечүүчү мааниге ээ. Ошондуктан коомдун интеллектуалдык потенциалын биздин өнүгүүбүздүн негизги ресурсу катары баалайбыз. Биз бул жолду азыр гана тандап алган жокпуз. Коомубуздун тарыхы, ата бабаларыбыздын баскан жолу ушундай болгон. Биз материалдык байлык эмес, руханий байлыкты бийик кармап, сактап, муундан муунга өткөрүп келген элбиз. Силер сындуу жаштарыбыз буюрса ушул жолду улантат. Өлкөбүздү билим, илим аркылуу алга сүрөгөн азаматтар болот деп биз мына терең ишенебиз. Учурдагы этап биздин өлкөбүздүн өнүгүү тарыхындагы зарыл өзгөрүүлөрдүн мезгили. Анткени биз гана эмес, жалпы адамзат өнүгүүнүн жаңы жолдорун издөөгө муктаж болуп турат. Дүйнөлүк экономиканын мурунку технологиялык базанын негизинде өнүгүү мүмкүнчүлүгү аяктады. Жалпы адамзат тарыхында мурда болуп көрбөгөн интеллектуалдык эмгек менен байланышкан жаңы кесиптер пайда болуп, алдыңкы орунга чыкты. Ар бир өлкө ушул жаңылыктарды терең өздөштүрүп, мындан ары өнүгүүгө таяныч кылууга аракет кылып жатат. Биз дагы ушул жол менен терең билим алып, жаңы технологияларды коом турмушуна кеңири жайылтуу менен өнүгүү мүмкүндүгүн колдон чыгарбашыбыз абзел. Азыркы дүйнөдө жүрүп жаткан тенденцияларды туура баамдап, аларга жигердүү катышуу менен гана социалдык жана экономикалык ийгиликтерди жарата алабыз. Биз үчүн билим берүү системасына санариптештирүү терең киргизүү жана кеңири жайылтуу учурдагы илдет менен күрөшүүнүн алкагы менен гана чектелбейт. Билимдин сапатын жогорулатуу — бул биздин стратегиялык багытыбыз. Сапаттуу билим алуу мүмкүндүгүн алыскы айылдарга да жеткирүү элеттик жаштар үчүн келечекке кеңири жол ачат. Мунун бир мисалы мына бул республика боюнча эң жогорку балл алган бүтүрүүчүбүз Нурбек кызы Акмарал алыскы райондун окуучусу экени мына бизди абдан кубандырат. Биз өлкөбүздүн кайсы жеринде жашаганына карабай, ар бир жаш өспүрүмдүн талантын ачууга жетишибиз керек. Ошол үчүн элет жериндеги мектептерди интернет жана башка окуу технологиялары менен камсыздоого өзгөчө көңүл буруп жатабыз. Азыр заман тез өзгөрүп, кечээки ачылыш бүгүн эскирип бараткан доордо жашап жатабыз. Алынган билим ар бир 4-5 жылда эскирип, адам өмүрү бою окууга муктаж болгон мезгилде турабыз. Биз бир кесипке ээ болуп, өмүр бою жашай турган мына учур өтүп жатат. Ыкчоолукка, жайбаракка жашоого негиз жок. Дүйнөлүк атаандаштык күчөп. Жер шарынын баардык бурчуна жетти. Кайсыл мамлекеттин жаштары билимдүү, мекенчил сезими күчтүү болсо, глобалдык атаандаштыкка ошол өлкө жеңишке мына жетишүүдө. Муну баардыгыңар тең көрүп жатасыңар. Дорогие мои дети, обладатели золотых сертификатов, поздравляю вас с окончанием школы и получением золотых сертификатов. Поздравляю также ваших учителей и родителей. Мы все гордимся вами и связываем с вами наши лучшие надежды за будущее нашей страны. Наиболее важным ресурсом развития государства является интеллектуальный потенциал наших людей. Поэтому мы будем делать наибольший упор на развитие именно этого ресурса. В реализации этой цели, я уверен, вы будете принимать ключевое участие. Успехов вам желаю, покорения самых высоких вершин. Пусть ваш жизненный путь будет счастливым и сбудутся ваши самые светлые мечты. Кымбаттуу балдарым, кыздарым, келечектин ээлери, бүгүн өзүңөр сындуу миңдеген жаштар менен чогуу алардын алдыңкы сабына туруп, бийиктерди багынтуу үчүн жолго чыктыңар. Тандаган кесибиңер боюнча эң мыкты адис болосуңар деп ойлойм. Улуулардын жолун жолдоп, кыргыз көчүн улап, элибиздин келечеги үчүн жан үрөп кызмат кыласыңар деп биз терең ишенебиз. Үмүтүбүз абдан чоң. Келечекке силер сындуу намыстуу жаштарга өлкөбүздүн тагдырын өткөрүп беребиз. Мамлекетибиздин тагдыры ишенимдүү колго өтөт деп биз силерге ишенебиз. Алдыга койгон максатыңар ишке ашып, аруу тилегиңер орундалсын. Жараткан Кудайым жолуңарды ачып, эң жогорку ийгиликтердин ээси болгула. Жолуң ачылуу болсун, баарыңарды Кудайым колдосун. Рахмат сиздерге. 2020-жылдагы жалпы республикалык тестирлөөдө эң жогорку балл алгандыгы үчүн төмөнкүлөр сыйлансын. Нурбек кызы Акмарал, Мурзаев атындагы орто мектеби, Алай району. Тобокелов Нуртилек Аманкулович, Манас ата Сибат лицейи, Талас шаары. Идрисов Намыс Таалайбекович, Керимгазиев атындагы орто мектеби, Ысык Көл району. Абдисуханова Чолпон Абдисухановна, Кадамжай лицейи, Кадамжай району. Сулайманов Тимур Абдусаматович, Газпром Кыргызстан мектеби, Бишкек шаары. Топчубаева Айзат Кочкорбаевна, Парпиев атындагы мектеп гимназиясы, Ноокат району. Пигай Найон Вячеславовна, 12-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Рахматова Асият Жаныбековна, Пушкин атындагы 17-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Нурлан Сапармурат, Кут билим окуу тарбия комплекси, Аламедин району. Журабаева Фатима Шыралы кызы, Давка орто мектеби, Бишкек шаары. Уланбекова Камила Уланбековна, Республикалык Кыргыз-Түрк Анадолу лицейи, Бишкек шаары. Маликов Сабырбек Камчыбекович, Семетей лицейи, Кадамжай району. Нусуров Эркин Маратович, 61-чи физика-математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Бекбаев Азамат Шүкүрбекович, 3-чү мектеп гимназиясы, Лейлек району. Исабеков Аян Бакытович, 26-гимназия комплекси, Бишкек шаары. Мамбеткадыров Саламатбек Кенжебекович, Креатив таалим билим берүү комплекси, Бишкек шаары. Ормонов Элмирбек Бакытович, Атабаев атындагы 35-мектеби, Ош шаары. Аязбеков Белек Артыкович, 61-физика математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Кызалаков Артур Тиленович, 67-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Догдурбек Сардар, 24-Токомбаев атындагы орто мектеби, Бишкек шаары. Жанузаков Эржан Жанузакович, Карасаев атындагы Ысык Көл лицейи, Каракол шаары. Түлендибаев Мухаммед Салих Рафхатович, Айтматов атындагы Кыргыз Түрк лицейи, Бишкек шаары. Канатов Самар Толомушевич, Карымшаков атындагы 6-орто мектеби, Түп району. Маратов Жоомарт Мырза Маратович, Карасаев атындагы Ысык Көл лицейи, Каракол шаары. Деревянка Анастасия Константиновна, 70-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Умарова Лола Сулеймановна, Үмүт жалпы билим берүү лицейи, Токмок шаары. Боронбаев Мурат Эркинович, 67-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Тё Анастасия Дмитриевна, 6-орто мектеп гимназиясы, Кара-Балта шаары. Матараимов Нурадил Коңурбаевич, 68-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Вороненко Иван Григорьевич, 1-Шопоков атындай мектеп гимназиясы, Сокулук району. Аскарбекова Адель Аскарбековна, 61-физико-математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Кубанычбеков Барсбек Сейтекович, 61-физико-математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Абыкеева Бегаим Болотбековна, 68-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Дыйканбаева Умай Уланбековна, 70-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Дөнөнбаев Марат Болотович, 13-мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Өмүрбек уулу Марсель, Семетей лицейи, Кадамжай району. Уланбек кызы Агелина, Айтматов атындагы номер 1 Новопавловка лицейи, Сокулук району. Идрисов Умиджон Кобилджонович, Кадамжай району. Курманбеков Ырыскелди Курманбекович, Курманбек Баатыр атындагы 15-Кыргыз-Түрк лицейи, Жалал-Абад шаары. Доскожоева Элиза Аманбековна, 61- физика математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Ибрагимова Перизат Кубатбековна, Баткен облустук мектеп гимназия интернаты, Баткен шаары. Коногалиева Айназик Бакытбековна, Керималиев атындагы орто мектеби, Ат Башы району. Уланов Амир Уланович, 61- физика математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Насинов Искендер Эрмекович, 61- физика математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Хашимова Гавхарой Ильхомовна, 61- физика математикалык мектеп лицейи, Бишкек шаары. Ырысов Бакыт Толкунович, Алыкулов атындагы 38- орто мектеби, Ош шаары. Турдукулов Тенгиз Улукбекович, Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин лицейи, Бишкек шаары. Томарева Дарья Александровна, Ариэль окуу тарбия комплекси, Бишкек шаары. Бакиров Алымбек Бакытбекович, 31- мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Кадыров Нуратан Сталбекович, 68- мектеп гимназиясы, Бишкек шаары. Бактыбеков Санжар Бактыбекович, Марков атындагы 1- орто мектеби, Чүй району. Барчынбек уулу Сыймык, Разаков атындагы Кызыл Кыя лицейи, Кызыл Кыя шаары. Хасанова Айдана Абдурасуловна, Кыргызстандын 50 жылдык атындагы 2- орто мектеби, Кызыл Кыя шаары. Алтынбек кызы Жайнагүл, 20- Кыргыз түрк кыздар лицейи, Жалал Абад шаары. Осмоналиев Изар Жетигенович, Курманбек Баатыр атындагы 15- Кыргыз түрк лицейи, Жалал Абад шаары. Салимов Дооронбек Муратович, Маматов атындагы орто мектеби, Ноокат району. Авазбек уулу Умаралы, Наукат билимкана орто мектеби, Ноокат району. Дүйшөнбекова Адинай Мединовна, Кендирбаев атындагы орто мектеби, Жети-Өгүз району. Сатыбалдиева Альбина Нурлановна, Токоев атындагы орто мектеби, Ак-Суу району. Махмутова Жылдыз Эрнестовна, Мээрим Себат Кыргыз түрк лицейи, Талас шаары. Казимбек Айдина, Мээрим Себат Кыргыз түрк лицейи, Талас шаары. Алмазбекова Сезим Алмазбековна, Мейманов атындагы орто мектеби, Ак Тала району. Амангулов Азат Мукамбетович, Усеналиев атындагы орто мектеби, Ат Башы району. Уланбек Нурай, Зубков атындагы биринчи мектеп гимназиясы, Ысык Ата району. Кулукеев Алмаз Нурланович, Жусуп Баласагын атындагы лицейи, Токмок шаары. Урматтуу, кымбаттуу балдарым, кыздарым, дагы бир жолу силерди куттуктайм алтын сертификатка таттуу болушуңар менен. Кудайым силерге чын ден соолук, бактылуу өмүр берсин. Алдыга койгон максат тилектериңе Кудайым ошонун баары ишке ашсын. Элибиздин, журтубуздун, мамлекетибиздин эң ишенген, таянган, элибизге, журтубузга кызмат кылган эң алдыңкы жаштарынан болгула. Рахмат силерге, Кудайым колдосун. Чоң рахмат.